Биринчи Жараткандан тилейм шыпаны. Мындай дары берет эмес, Жараткандан шыпаны тилейм. Бул өтө маанилүү нерсе, анткени Жаратканга гана таянам да. Адамга таянсаң, бир күнү өлүп калат экен. Атам көз өтүп кеткенде канча болсо, атама деле таянат элем мен бала кездечи. Эгерде даракка таянсаң, бир күнү чирип калат экен, дубалга таянсаң, бир күнү урап калат экен. Ошон үчүн бир гана Жаратканга таянам. Анан себептерин кылыш керек. Себептерин кылбай туруп, анан жөн эле таяна берген да болбойт да, бул туура эмес. Ошон үчүн мүмкүн болушунча мына дарылардан алыс болгонго аракет кылам, анткени алардын бир пайдасы болсо, балким миң зыяны бар, аны билбейбиз да. Химикаттар. Ошого мындай бал деген кандай чоң дары же болбосо кара зире деген кандай сонун дары, күнүгө эртең менен суу ичкен кандай сонун дары, кыймылдаган кандай сонун дары, адамдарга жылмайып караган кандай сонун дары, бирөөнүн көңүлүн көтөрүп койгон кандай сонун дары. Ошон үчүн баягы садага бергенде чоң шыпа бар деген жөнөкөй нерсе эмес да, анткени сен берген садаганан, сен берген жардамдан канча байкуштардын, муктаждардын, жетим жесирлердин көңүлү көтөрүлөт.